Андан кийин мына мигранттар боюнча дагы айтып коюшубуз керек да. Мынакей, мына Россиядагы азыркы жолдо турган, мына Россия менен Казакстандын ортосундагы турган мигранттарыбыз, өз машинабыз менен кетебиз дегенчи, мына бүгүнкү чейин турат. Же ары эмес, же бери эмес, чечилбей жатат да. Кайрылуулар болуп атат. Мына 15 күндөн бери, 20 күндөн бери биз машинада жатып түнөп атабыз дейт. Эмне деген, ушул Казакстан менен сүйлөшүш кыйын болуп атат ушунчалыкчы? Азыр сүйлөшүүгө чыгып калышты. Биздин тышкы иштер министри менен ошол жердеги элчиликтер, эки мамлекеттики, бир чети Россиядагы элчилик, экинчиси Казакстандагы элчилик, бир чечимге келип калды. 1-2 күндө чечилет ал. Ушуну так айтсаңыздар. Ал жерде бир гана талап болуп атат: машинасын таштап койсо деп. Себеби деген 67 машина бар экен, ошонун баарын автобус менен, анан медиктердин өзүнүн коштоосу менен алып кетсеңер туура болот эле депчи. Анан тиги эгерде машиналарды алып кете турган болсо, трал менен деп атыптыр. Эми аны сүйлөшөлүк дагы, бир аз убакыт керек. Себеби дегенде ал жерде биздин эле жарандар эмес, башкалар да бар. Эми баарына бирдей мамиле кылганга кыйналып атышат да алар. Жок, ушул жок дегенде, мына мигранттар, биз чындыгында кыйналып бүттү да. Башка жактанчы, мына учак менен алып келип атасыздар, а бирок ушул машина менен чечип коюш керек да. Болбосо, төрага, мен сизге да кайрылып кетет элем, мажлистин төрагасына чыгып сүйлөшүүлөр жүргүзүңүздөр ушул маселелердичи. Биз дагы эле кол кабыш кылайлычы ушул маселеничи. Эми алардын ордуна өзүбүздү коюп көрөлү да, чындыгындачы кандай кыйынчылыкта турушат алар. Же акча жок дейт, же үй жок дейт, же бул жака өтө албайбыз, же ары кете албайбыз дейт. Жооп берип койсом болобу? Урматтуу Зиядин Исламович, сол эле жакта биздин жарандарыбыз, сиз туура айтып атасыз, көптөн бери күтүп атат. Ушул эле мөөнөт ичинде биз казак тарабы менен сүйлөшкөнбүз. Кечээ эле кечинде нота келип түштү бизге. Алар макулдугу беришти, бирок гуманитардык акция катары жалаң биздин жарандарыбызга коюп берип атат. Автоунааларды биз калтырышыбыз керек Россия аймагында деп мындай талап коюп атат. Ушул маселенин үстүнөн биз азыр иштеп атабыз. Буюрса, бул Мухаммед Кылдышкевич айткандай, 1, 2, 3 күн ичинде эле жалпысынан чечилди. Эми силердин жообуңар эле ушул. Могу коронавирус чыккандан бери эле айтып атасыңар, мына буйруса, мына деп элечи, бирок эч кандай результат болбой жатат да ошол. Бул деген бул эки тараптуу кыймыл. Ошон үчүн биз максималдуу түрдө аракеттерибизди жасадык. Жакшы, оң чечими кабыл алынган. Казак тарабына чоң рахмат, ыраазычылык билдирип атабыз. Азыр болсо техника жагынан биз иштеп атабыз. Кандай, качан, кимдерди тизмени түзгөн, 30-апрелге чейин түзүлгөн тизме негизинде биз жарандарыбызды алып келүүгө аракет кылабыз. Эми тездеткиле. Ошондой маселе боло турган болсо дагы жарыя кылып, ошол жерге мындай уруксат берген жатат, келгиле, ошол жерден баарын өткөзүп алайлы деген маселе коюш керек да. Эртең муну өткөзгөндөн кийин кайра дагы чыгышы мүмкүн ал жактан элдер. Казакстандын аймагында ар бир губернатор өзүнчө позицияда турат. Алар таптакыр каршы чыгышты. Ушундай эле саламаттык сактоо министрлиги каршы чыгып атат. Бирок башка өкмөттүн мүчөлөрү, алар бизди колдоп, аягында ушундай чечимге чыгышты. Тилекке каршы, Казакстандын аймагында коронавирус менен байланыштуу жалпысынан кырдаал өтө оор, өтө оор. Ошон үчүн чет өлкөлөрдөн келген жарандар жана Казакстандын жарандары өтө көп. Ошон үчүн алар Эми баардык жерде эле кырдаал оор болуп атат. Казактар деле түшүнөт да. Эми биз өзүбүз жарандарды алып чыгып кетели десек, эми берсе керек. Эми жок дегендечи, премьер аркылуу чыгып сүйлөшөңүздөр премьер министр менен. Мажлистин төрагасына чыга эле биз дагы, төрага, сиз чыгып сүйлөшүп. Рахмат. Мен, мага айтылып калды сөз. Зиядин Исламович, сүйлөшүүлөр болуп атат. Негизи Казакстан мамлекетине ыраазычылык билгизебиз. Айрыкча чартерный рейс менен биздин жарандарды алып келип өздөрүнүн шаарларына, анан кийин биз алып келип атабыз да. Бирок ошо транзит аркылуу өтүш, мен мына чындыкты айтайын, өтө оор болуп атат. Анткени бүгүнкү күндө бизде азыр бир айылдан бир айылга өтүш кыйын. Айылдыктар өткөрбөйт, сен тиги айылдансың же тиги райондонсуң, тиги облустан деп. А Казакстандын миңдеген километринен ошондой биздин граждандарды алып өтүш өтө оор болуп атат. Мен да сүйлөшүп атам, алар да өздөрүнүн коопсуздугун карайт экен, алар да чочулайт экен. Бирок ага карабай, мына өкмөт, мына сиз айтып атасыз, мен жооп берейин. Сүйлөшүүлөр болуп атат, мен да өзүм сүйлөштүм. Бирок Казакстан элине, мамлекетине. Өкмөтүнө ыраазычылык билгизебиз. Биздин башка жактагы мамлекеттеги граждандарды транзит жолу менен, чартерный рейстер менен алып келип, бизге берип атат, ыраазычылык билгизебиз. А калган иши алар ошондой экен, өтө оор болуп атат, сүйлөшүүлөр катуу жүрүп атат. А колдон келип, эртең ача койсо, биз дагы алып келгенге дайынбыз. Мухаммедкалый Дүйшекеевич, сиз өзүңүздүн докладыңызда айтып кеттиңиз жана материалдык резервдеги ундарды биз берип бүттүк депчи. Бүгүнкү күндө дагы эле албаган айыл өкмөттөр бар экен. Ошолчу, мисалга айта турган болсок, мына Аламедин районуна караштуу Васильевка айылында, айыл өкмөтүндөчү, бүгүнкүгө чейин барбаптыр эч кандай жардамчы. Азыр жазып алалы биз. Бул башка деле айыл өкмөттөр болуш керек, ушуларды текшериңиздер сиздерчи, бир көзөмөлгө алып койгула да. Анан баардыгына бердик дегендер, бул туура эмес болуп атат да. Көп жетпегендер бар да, анчы ошону. Зиядин Исламович, мен баарына бердик деп айткан жокмун. Жеткире турган, жанагыдай муктаж адамдарга жеткирдик деп айттым, а баардык элге тараттык деген жокмун. 439 үй бүлөгө бердик. Ал мен туура түшүнүп атам мен, бирок ошол айтып атпаймынбы, ошол айыл өкмөткө жетпептир да ошол. Ну, аны карайлык. Азыр неменин, Чүй областына 700 тонна ун кетти. Анан андан тышкары акча каражаттар кетти. Бизнесмендер, сиздердин араңыздарда отурган депутаттар, баары жардам берип атат, жетиш керек.